Bilan nima foyda chiqmadi? Ташынан салды анау. Ай. Ой, Жашай бериңиздер экөөңүздөр. Ким менен? Кааласаңыз. Жок, мен бу менен жашабаймын. Мен бу менен жашабаймын. Сиздики, үй. Үй меники. Жок, үйүм үчүн муну кетем. Кимики? Кимдики? Үй меники. Документти көрсөтсүн, алып келсин. Шунун номида болсо, мен чыгып кетемин бул Мен үйдөн. азырчы Bilan o'zingni otangni shunaqa qilsang. Dada, chuy, chuy. Yo, токто. Voy, chuy, chuy. Ташман урду анау. Kim urdi? Hurmat урду. Состояние сы орто, өтө оор эмес, жеңил эмес, состояние средний тяжкий деп коет да бизде. Эмнеси жабырланган? Мээси чайкалган деген диагноз койду. Невропатолог көрдү, ошо сотрясение головного мозга деген диагноз коюлду да, ошо жатып лечение алып атат. Буну аялды эч кандай тиешеси жок, бир тыйын расходу жок, балдардыки деле жок, эч ким жок. Просто булар самовольный захват кылып алып атат. Мени үйүмгө мурдагы 2011-жылкы ажырашып кеткен аялым келип алды эле. Ал аялымга ажырашканымда үйлөрүмдү полный таштап чыгып кеткенмин, өткөрүп бергенмин, колуга акча бергенмин. Акча берсем, о беш кападан үчтө турак жайга чек алып алыптыр. Анан кийин өз немеси менен арыз жазып ажырашканбыз. Айыр дабайым жок, 3 ай мөөнөт бербегиле, биз ажыратып кое бергиле деп, анан кийин арыз менен ажырашканбыз. Соттук токтому бар менде ушул жерде, ошондо жазылган, үй жарак немеден бала чака талаш тартыш жок деп айтылган. Анан кийин арадан мана 12 жыл өтүп атат. Анан кийин аялым менен Москвага кетип келсек, үйгө отуруп алган экен. Агача деле бир эки үч жолу бардык, киргизбеди. РОВДго кайрылдык арыз менен ошо январь айынын башында. Бул РОВД деле болуптур деп арызды алып, дело ну жабып кое берди. Незаконный захват болуп кирип алды, эч кандай асасы жок. Үй аялымдын намында, Эргашева Нафиса Янгибаевнанын номунда. Биз бардык эле, көчөдө калып калдык. Акыркы жолу көчөдө, мачитте жаттым мен бир күн. Анан бардым, мана уулум экөөбүз бардык эле. Барсак, үйдөгү нерселерди баардыгын ташып, уурдап чыгып кетип калыптыр. Жок, үйдө эчтеке калбаптыр. Анан кийин мен айттым: болду, үйгө келдик, үй законный өзүбүздүкү болгондон кийин, бул аял ишке кеткен экен ошол кезде. Эшикке кулупту эле бекитип алдык да, анан кийин үйлөрдү уборка кыла баштадык. Баштаганда келип калды аялым. Келип калды эле, эшикти даңгыратты, ачпадык. Анан кийин заборго мен кичинекей лестница ны коюп карасам, ошол кетти, бакыра баштады, сөкүнө баштады. Биз видеого алып койдук ал сөкүнгөндөрүн баардыгын. Анан кийин участковый милиция келип неме кылды, бул балдарды жетелеп келген экен. Балдар дебалашып түшөбүз деп бизге угрожать кылды: өлтүрөмүн, у кыламын, чыгып кетпесең, союп таштаймын деп уят жаман сөздөр менен бизди акарат кылды. Анан кийин биз киргизбедик үйүбүзгө. Алар ташабаран атты менге. Ошондо таш тийип, машы неме, башым чайкалып, анализ немеден чыкты, текшерүү натыйжасында башым чайпалып калыптыр да, сотрясение болупмун. Ошо көйнүм айнып, башым айланып, башым ооруп, көзүм тынып, ушундай шуман түшүп калдым ушул жерге. Мен бул үйдөн чыкпаймын, бул үй меники, менин документим бар дейт. Документ бизде бар да, өзү негизи документ биздики деп. Ошол күнү келип, КГБга кирдим дейт, мен БАРПдамын деп эле баардыгын коркутуп эле. Эч ким, милиция деле бессильный болуп атат да. Эките милиция келди эле, эчтеке кыла алганы жок да. Жүгүрүп келип, дарозаларды талкалап, айнектерди таш атып талкалап салды ошол үйдү. Анан кийин таш тийгенден кийин мен башым айланып, тура албай калдым эле, ошол жерге жаткырып койду. Анан скорый келип, мени алып келип, маетке жаткырышты. Таш тийдиби ошондо сизге? Таш тийди, ошо таш атып атат. Кайсы жериңизге тийди? Мына ушу бетим, башым, мурнум аралаш тээди. Ошондо мен шатыда турат элем немеде, ошондо жыгылдым да ушунда. Анан кийин. Стресстин немеси менен дагы өрмалашып чыктым. Шатыга чыгып, ошол жака түшөм дедим. Сыртка түшөйүн десем, милиция түшүрбөй койду, өлтүрүп коет, буяка түшпөң эке, кайра чыгың. Мен айттым: өлтүрсө, өлтүрүп эле койсунчу. Бул кандай, мен өзүмдүн үйүмдө жашай албаймынбы? Бул аял качан мындай бир немесин токтойт дедим. Бул дагы детсадта иштейт экен, детсадта заведующий экен. Бул баардыгы немеси, буну атында 10та үй бар экен, машиналары бар экен. Бул каяктан алып атат, мен билбеймин да. Бул эч кимден коркпойт экен. Кыргызстандын мыйзамы буга эч кандай немеси жок экен да. Буга күчү жете турган адамдар жок экен. Эч ким буну кайрыла албай атат. Мына азыр келген адамдар деле мени көргөнү, больницага түшүп калыпты деп келди. Булар деген мал койларын алып койгон. Азыр дагы бирөөсү турат сыртта. Аны сеп кызыны ажыратып алып, септерини, алып барган нерселерин бербей, уну неме кылып тапшырып барды. Мен бул аял менен ажырашканымдын себеби, 2007-жылы бул Адырдан о Сасык деген участкада сарайым бар эле. Ошо сарайдан 17 малды баласы эките, Авилов Умитжан, Авилов Дилмурат, өзү, дагы бир кириплик укасы бар, Улукбек деген. Ошо төртөөбү машинага жүктөп, 17 малды Өзгөндү базарга алып түшүп сатышып барат булар. Сатып баргандан кийин бул тергөө башталат, издейт ал малдарды, адамды, элди, малды, мал эле. Ошондон кийин бул колго түшөт. Немеге дегенде, ошол жактан малды кармап келишип Өзгөндөн. Анан кийин эки уулум камакка түшөт. Авилов Умитжан менен Авилов Дилмурат камалып калат. Камалгандан кийин булар апасын айтышпайт. Апасы айтпайт. Анан кийин бул сыртта калып кетет да. Анан кийин бул коркутуп жүрүп, укылып, акча бериппи, билбеймин, соттолгондон кийин 10 000 штраф менен анан кийин балдарым кутулуп чыккан. Ошондогу иштериден мен чарчап, анан кийин мен бул менен ажырашышка туура келип, ошо менен ажыраштым. Эртең менен чыккысы жарым кечеде келет, ичип алып келет, кесе кебей, кебесе кебей коюп, ушундай болгондон кийин 25 жыл жашаган элем, ажырашышка туура келип, ушундай ажырашып, башка турмуш кылып, өзүмдүн хаятымды баштап, үй салып, ушундай кылдым эле. Азыр мына бул үйүмгө хам кирип, тынчтыгымды бузуп атат. Эми нима кылышыбыз керек? Кимге дагы арызыбызды айтышыбыз керек? Эч ким укпай атат биздичи, эч ким укпай атат. 3 айдан бери көчөдө жүрөм, уникиде жүрөм, буникиде жүрөм. Акыркы күндөрү мечитте жатышка туура келди. Аялымы тууганы атасыныкке жөнөтүп бардым. Мен хам адаммын да, мен хам өзүмдүн үйүмдө жашашка укугум барбы же жокпу? И акчасы көп болсо, таанышы билиши көп болсо, барпыдан болсо эле һәм жокто эгелешип алабы булар? Буга закон жокпу буларга? Сурай турган адам жокпу? Буну эл көрсүн. Бул элди какшат болдубу? Элдер коркот экен, эч кимиси келбейт экен. Бул элди тонап эле байып атат, бирок токтотпой атат. Бул неме, мыйзамдын асасында буну камаса болбойбу? Жазага тартса болбойбу бул адамды? Ким экен бул адам? Министрлер камалып кетип атат, неге буну ишебейт? Е, барпыдан эле болсо, ушундай кылса боло береби бул адамга? Ошон үчүн силерден суранышым, ушуну элге таратып, бул закон мыйзамды чегинде бир чара көрүп беришиңерди суранам. Мен үйүмдөн чыгып кетишимди каалайм. Дагы эле отурат экен, үйүмгө келип, мал койларын алып кирип алып отурат үйдө. Алып кетип калган 700-800 миң сомдук мага зыян келтирген, ошолорду эми ташып алып кетти. Каетке барганын деле билем да. РОВДдо тергөөчүлөргө айтсам деле, кымылдашпай атат да, эч кымылдашпай атат. Менде азыр немелери бар, обл прокуратурадан келген кагаздар, иш козголсун деген кагазды көтөрүп жүрөм, ишти козгошпой атат да буларыңыз. Качан келген прокуратурадан? Менди келгениге бир жумадан ам ашты, андан мурдагысы бир 25 күндөй болуп калды да. Эки жолу келдиби ошондо? Эки жолу келди. Менин немемде турат, машинада өзүм менен, а үйдө документтери эм копиясы менде, оригиналы үйдө турат. Кечегиде менде документ бар, бул үйдүкү деп бакырып атат. Мен айттым: сенин да документ болсо, көрсөт мага. Эгер сеники прав болсо, мен үйдү бошотуп, буну хам берип кете беремен сага десем, төрт бала келип атат, азыр майдалап салат сендерди, өлтүрүп кетет, өлтүртүрам деп туруп, анан кийин ошентип бизди коркутуп эле, эч ким неме кылбай. Өткөндө барганыбызда хам эки шапалак уруп туруп, аялымы бир урантарып койгон. Милиция немеси хам зорго зорго ажыратып калып кетип калды. У мүттахам аял экен да. 2011 ажырашып атасыз да ал аял менен. Андан кийин дообуз жок деп дагы ажырашкан экенсиңер. Кайра дагы келип атат, эмне себеп буга? Бул мен. Ойлады окшойт да, бул жок болуп кетет, бул эми амиокду таштап, костюм менен кеткен адам жок болуп кетет деп неме кылды. Мен жок болуп кетпедим, мен Россияга барып иштедим. Иштеп, укам салып аткан, 2015-жылы укам салган үйдү мен сатып алганмын. 2015-жылы сатып алып, ошону битерип туруп үйлөнгөнмүн да. Үйлөнүп, мындай аякка туруп, нормальный жашаганымды көрө албай атат да. Ошон үчүн шуну кирип неме кылып койду дагы, ушундай көрүп. Ал аялдан канча балаңыз бар? Төрт балам бар. Чоң балам 42ге чыккан, экинчиси 40ка, үчүнчүсү 38де, эң кичүүсү 32ге кирген балдарым бар. Булар кыз чыгарып, бала үйлөй турган адамдар. Баардыгынын экитадан үйү бар. Бул балдарымды, үйсүз калган адамды өзү жок бул жерде. Бул Хүрмәттен бир үчтөбүкүн үйү бар. О акасынан тартып алган бир 5 гектар жер бар, бак бар Барпы деген кыштакта. Анау немеде, Жалал Абадта, Кыргызстанда алдыдагы жерди хам тартып алып коюп, незаконный сат берем деп, өзүгө өткөрүп алып туруп, кийин бербей койгон. Анын аркасынан бир 20 чакты, 30 чакты адам бар ыйлап жүргөн. Бул үй боюнча, бул үй кайнатамдын намындагы чек болгон. Анан мен эки балама подарка кылып берем деген чек болгон. Анан эки балам Россияда болуп калып, атасына өткөрүлүп коюлган. Бирок азыркы убакытта процесс болуп атат сотто. Бирок сотко мен бергеним жок, өзү берди сотко, ол киши өзү берди, атасы өзү берди. Анан өзү берген менен биз госрегистрден тактаганыбызда, бул киши Россия гражданин болгондо, госрегистр туура эмес бул кишиге өткөргөн экен. Негизи чекти туура эмес өткөргөн экен. Анан бул чек үч чек болгон. Авилов Хабибулла Абдыбаевич деп менин кайнатамдын атынан экөө, бири дарение болуп, бири продажа болуп өткөн экен. Анан кийин Авилов Шерзат деп кайнукамдын баласынын атынан өткөн экен бирөөсү. Анан ошол убакта менин балдарымдын баардыгы Россияда болгон да. Анан менин түшүнүгүм, Россия гражданинге чек өтпөйт деп, балдарым Россия гражданин болгон экөө. Баары бир бул болсо өтпөйт да десем, анан бул кайнатам раматылык ооруп жатканда буга өткөрүп койгон экен чекти. Өзү негизи чек биздики. Анан кийин баягы талаш үйгө келсек, бул госакт деген жердин эле госактысы болот да, жердин госактысы болот. Азыр үч жердин госактысы болуп атат. Мен адвокатым менен тактап келдик да. Анан госакттын үстүндө техпаспорт болуш керек. Үй дегенди тактама болуш керек да бир нерсе. Неме жок, техпаспорт жок. Бул жерде азыр мыйзамдуу түрдө үч пустой чек турат. Экөө менин кайнатамдын атынан, менин балдарымдыкы болуп атат, менин балдарыма бериле турган чек. Бирөө кайнукамдын, Авилов Шерзат деп Сабыржан кайнукамдын баласыныкы болуп атат бирөөсү, ошондон өткөн болуп атат. Негизи үч чек дагы биз өзүбүздүн чегибиз болгон. Авилов Сабыржандан биз сатып алганбыз, муну кайнукамдан сатып алганбыз. Документтериңиз барбы далилдей турган? Жок, ошондо азыр айтып келип атпаймынбы мен. Менин балдарым Россияда болгон, кайнатам ооруп атканда атасына өткөрүп койгон. Азыр, бирок азыр ушул саат, ушул минутта бул чекти бул аялына өткөрүптүр. Биринчиден, мыйзамдуу түрдө процесс болуп аткан учурда мен, мисалы, процесске бирөөнү жазсам, мен эмне, коркомунбу? Процесс бүткөнгө чейин чыдабай, аялын өткөргөн. Аялын, анан кийин аялынын акасына өткөргөн. Эртеге туруп, бүрсү күнү экинчи процесс болот. Мисалы, процесс деген тез эле бир 10 күндө чечиле турган нерсе эмес да. Судья деген эки жактаманы карайт. Бул жерде эмне үчүн биринчи жолу эле иш бүтпөдү деп, бул сразу бирин өткөрөт, андан кийин дагы бирин өткөрөт. Бул деле баардыгы мыйзамсыз, мунун кылган иштеринин баардыгы мыйзамсыз. Неме, кечээ ошол, бирок сиздер баягы мыйзамдуу экенсиздер, мен мындай мыйзамдуумун деп атасыз да, чек мага тиешелүү деп атасыз. Бирок ошентип баягы даяр үйгө барып, сиз мынтип баягы ээлеп алганыңыз канчалык мыйзамдуу бул деле? Бул жерде даяр үй мунуку үй эмес. Даяр үйдү мен салганмын, үйдү мен салганмын муну балдарым менен. Балдарым Россияда иштеп келип, акчасына мен салганмын. Мунун үйү болгон эмес өзү, мында үй жок. Алар айтып атпайбы, мен буну баягы бир тууган иним салган, анан мен андан сатып алгам деп Жок. атат. Жок, жалган, жалган. Сиздин эмне далилиңиз бар ошол үйдү өзүңүз салганыңыз? Усталарым бар, усталардын сүрөттөрү бар. Баардыгын сотко бердик биз, канча уста иштеген, канчасына мен акча бергенмин. Бирок сиздин колуңузда азыр эч кандай документ жок мындай? Документтердин баардыгы сотто. Жок, мындай документ дегенде, ошол үй мага тиешелүү дей турган, сиз мындай далилдей турган копиясыбы, эч нерсе? Ондо дагы жок, ол кишиде дагы жок. Азыр не имеет права ол киши кирип ошол жерге отурушка, не имеет права, не имеет права, потому что эл билет, журт билет, бул үйдү мен салганмын. Менин балдарым өздөрү устачылык кылып, өздөрү акча таап, өздөрү салышкан. Указ салган эмес бул үйдө. Дообуз жок, бири бирибизге мындай немебиз жок деп 2011 ажырашып атасыздар, а бирок үйдү бул кийин сатып алып атат, ошондой Жок. факты Жок. болуп. Жок, бул жерде кийин сатып албай атат. Бул мурун акчасы төлөнгөн чек, кайнатамдан өтүп атат буга, кайнатамдан өтүп атат буга. Ушундан акча силерге неме бере албайм интервью, мен айтканым ушу. Ошо кайнатаңыздын чеги, анан ал сиздерге берилиш Берилиш керек болгон чек ушу, ооба, ушул эле. Ошону талашып атасыздар бүгүнкү күндө? Мен талашпай атам, мен жашап атам ошол жерде. Мен өзүмдүн үйүм. Качан ошол жерге бардыңыз сиз? Бир жыл болоюн деп калды. Декабрдан бери деп атпайбы? Ондон мурун деле кирип жүргөнбүз. Койлорубуз бар биздин, неберелерим бар ол жерде, баардыгы. Балдары жашап атат, жашаса өзүнүн балдары.